happy is the mother who bore you and nursed you? Rather, how happy are those who hear the word of God and obey it? Teach us to pray, just as John taught his disciples. When you pray, say, Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us day by day our daily bread. And forgive us our sins, for we also forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. In the Holy Scriptures, God declared the Messiah would come to be the Savior of the world. The life of Jesus gives evidence that he is indeed the one the prophets spoke about. Isaiah prophesied that the virgin will conceive a child and will give birth to a son. Centuries later, the birth of Jesus was the fulfillment of that prophecy. The Holy Scriptures declared that the Holy One to be born would be called the Son of God. This means that Jesus was to be called the Son of God in a spiritual sense. We see this in how he lived his life. He healed people from disease, forgave their sins, turned them back to God, and promised them a place in God's eternal kingdom. He offered himself as a sacrifice for sin in their place, and then rose again, conquering death. Jesus said, "No one can take my life from me. I lay it down of my own accord." The life of Jesus not only fulfilled the writings of the prophets, but also confirmed the truth of God's holy word. The prophets declared, "The word of the Lord is flawless. Your word, O Lord, is eternal." Jesus himself said, "Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away." Jesus came to give us life in all its fullness. But when man disobeyed God in the Garden of Eden, he chose to go his own way, and his actions separated him from the Creator. The Holy Scriptures declare that all have sinned, and the payment for sin is death. This means a spiritual death, eternal separation from God. But just as God provided a ram to die in place of Abraham's son, so he sent Jesus the Messiah to die in our place. His life, death, and resurrection restored the relationship between God and all those who put their trust in him. Now, those who follow Jesus not only have their sins forgiven, but are saved from God's eternal judgment. They are assured of paradise and will live with him forever. It is this life and freedom from the guilt and power of sin that Jesus offers each person today. This does not mean following a religion, but choosing to have faith in Jesus, who says, "I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him." This means turning to God and trusting Jesus to come into our lives, to forgive our sins, and to make us what he wants us to be. It is not enough to intellectually agree with his claims, nor to have an emotional experience. We receive him by grace through faith as an act of the will. When people are ready to become followers of Jesus the Messiah, they may speak to him in a simple prayer. Perhaps you are ready now to open your life to God. If so, you may join in the following prayer to him, silently, in your heart.
Lord Jesus, I need you. Thank you for dying on the cross for my sins. I confess and repent of my sins. I open the door of my life and receive you as my Savior and Lord. Thank you for forgiving my sins and giving me eternal life. Make me the kind of person you want me to be. As I become one of your followers. Amen. Jesus said about his followers, "My sheep recognize my voice. I know them, and they follow me." In order to experience the abundant life which Jesus promised, his followers talk to God each day in prayer and read or listen to his word. They tell others about him and meet regularly with those who love and follow him. Remember his wonderful promise. All power is given to me in heaven and in earth. Lo, I am with you always, even to the end of the world. Сени курсагына көтөрүп эмизген эне бактылуу. Кудай сөзүн угуп, аны аткаргандар андан да бактылуу. Жахия шакирттерине үйрөткөндөй бизге да сыйынын үйрөт. Сыйынганыңарда мындай дегиле. Асмандагы Атабыз, сенин атың урматталсын. Сенин падышачылыгың келсин. Сенин эркиң асманда болгондой, жерде да болсун. Күнүмдүк наныбызды бизге бере көр. Бизге жамандык кылгандарды кечиргендей, биздин да күнөөлөрүбүздү кечир. Азгырылуубузга жол бербе. Бизди жамандыктан сакта. Ыйык жазууда Кудай Теңир дүйнөнүн куткаруучусу боло турган Машаякты жиберери айтылган. Ыйсанын жашоосу ал чын эле пайгамбарлар ким жөнүндө айтса, ошол экенин күбөлөндүрүп турат. Ышая пайгамбар кыз кош бойлуу болуп уул төрөйт деп айткан. Арадан бир нече кылым өткөндөн кийин Ыйсанын Марьям деген кыздан төрөлүшү ушул пайгамбарчылыктын аткарылышы болуп эсептелет. Жазууда Ыйсанын кереметтүү төрөлүшү, Кудай Теңирдин жышааны экени, бул бала Кудай Теңир менин уулум деп атаган Машаяк экени айтылган. Ыйса жасаган кереметтер аркылуу адамдар Кудайдын күчүн көрүшкөн. Ал адамдарды айыктырып, алар түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн күнөөлөрүн кечирген. Ал бүт адамзат үчүн өзүнүн канын төккөн, анан өлүмдү жеңип, кайра тирилген. Ыйса Машаяк менин өмүрүмдү берүүгө жана кайра алууга бийлигим бар деп айткан. Ыйсанын жашоосунда пайгамбарлардын айткандары гана аткарылбастан, ыйык жазуунун чындыгы экени да далилденген. Жазууда чөптөр куурап, гүлдөр соолуйт. Кудайдын сөзү болсо, түбөлүк жашайт деп айтылган. Ыйса өзү асман менен жер жок болот, бирок менин сөздөрүм өз күчүн жоготпойт деген. Ыйса бизге чыныгы өмүрдү бергени келген. Адам Эйден багында өзүнүн жаратуучусунун тилин албай койгондо,
өзүнүн жолун тандап алган, ошондуктан жаратуучусунан бөлүнүп калган. Ыйык жазууда бардыгы күнөө кетиришкен жана күнөөнүн жазасы өлүм деп айтылган. Бул рухий өлүмдү Кудай Теңирден түбөлүккө ажырап калууну билдирет. Кудай Ыбрайымдын уулу үчүн кочкорду курмандыкка чалгандай эле биздин күнөөлөрүбүз үчүн Ыйса Машаякты жиберген. Анын өмүрү, өлүмү жана кайра тирилүүсү Кудай менен жана андан үмүт кылгандар менен болгон мамилени калыбына келтирет. Эми Ыйсанын артынан ээрчигендердин күнөөлөрү гана кечирилбестен, алар Кудайдын түбөлүк сотуна барышпайт. Алар бейиште болобуз, Кудай менен түбөлүккө бирге жашайбыз деген ишеними бар. Кайра тирилгенден кийин Ыйса өзүнүн жолдоочуларына ким ага кайрылса, Кудай алардын күнөөлөрүн кечире турганын, ошондой эле жолдоочуларына чындыкты көрсөтүп, Кудай жолу менен жашаганга күч бере турган ыйык рухту жиберерин айткан. Ыйсанын жолдоочусу болушубуз үчүн биз анын курмандыгын кабыл алып, Кудай Теңир бизди тазалап, өзү каалагандай кылып өзгөртүшүн суранышыбыз керек. Адамдар Ыйса Машаяктын жолдоочулары болгулары келсе, ага жөнөкөй эле сыйынуу менен кайрыла алышат. Балким силер азыр өзүңөрдүн өмүрүңөрдү Кудай Теңирге тапшыргыңар келеттир. Эгер ушундай каалооңор болсо, анда минтип сыйынгыла. О, Кудай, сен ыйыксың жана улуусуң. Мени сүйгөнүң үчүн сага ыраазымын. Сенин буйруктарыңды аткарбай, сага каршы күнөө кылганымды кечир. Менин күнөөлөрүм үчүн курмандык кылып, Ыйсаны жибергениңе жана анын өлгөндөн кайра тирилгенине ыраазымын. Ушул курмандык аркылуу мени татыктуу жазадан куткарганыңа рахмат. Мен Ыйсаны Теңирим жана куткаруучум деп кабыл алам. Менин күнөөлөрүмдү кечирип түбөлүк өмүр бергениңе ыраазымын. Мага ыйык рухуңду жиберип, сенин жолдоруң менен жүргөндү үйрөт. Мени кандай болушумду кааласаң ошондой кылып өзгөрт. Сенин ысымың бүт жер жүзүндө даңктала берсин. Амин. Ыйса жолдоочулары жөнүндө: менин койлорум менин үнүмдү угушат. Мен аларды билем, алар мени ээрчишет деген. Ыйса убада кылган баталы өмүргө ээ болуш үчүн анын жолдоочулары сыйынып жана ыйык жазуудагы анын сөздөрүн окуп, аны менен сүйлөшө алышат. Ыйса жөнүндө башкаларга айтып берип, аны сүйүп, артынан ээрчигендер менен жолугуп турушат. Алар анын атасына кетип жатканда берген убадасын унутушпайт. Асмандагы жана жердеги бийликтин баары мага берилген. Дүйнөнүн акырына чейин мен силер менен болом.